Мына биздин Барпыда ушул ат бар экен, сатылат. Ушул аттын маалыматын сиздерге мен алып берейин. Аттын ээси жанымда турат. Кел, Адилет, бул атты тааныштыра берели. Мына аттын ээси жанымда турат, маалыматын бере берели. Буну токубай жөн жетелеп көрсөтүп атканын себебин айталы биринчи. Эми бул мына бир 3 айдан бери ушул турат жылбай. Мингенинде эле адам жок азыр. Анан өзүм шаарда турам, бага албай атам. Ушинтип мына жем чөп анан бирөөгө бактырам, ушу Азиретке бактырам. Мына ушу сатып берсемби деп, анан былтыр алганмын, Чаткалдан алып келгем. Жакшы аттын баласы деп саткан. Анан былтыр ошо ипподромдо улак болгондо ошо сыргак бир эки үч жолу алып чыгып чапкан. Анан азыр багыш кичине эмне болуп атат магачы, өзүм үйдө шарт жок ат баккан. Жакшы экен. Бунун жашын, боюну, баасын айталы, иним. Жашы 2 асый. 2 асый, жазга 5 3 жаш. асый болот. Жакшы экен. Анан таза кыргыз жылкысы. Баасы эми 300 000 да. Кем болобу? Кеми болот, ооба. Жакшы экен. Ат Буну жакшы, буюрса, жоон. Бастырып, анан чабыш керек экен да, сууту. Зеригип калыптыр атың, а? Ооба. Жакшы, буту кол ден соолугу жакшыбы? Баардыгы зор. Ал Жакшы. жагына гарантия берем. Буту колу ден соолугуна, жеп ичишине. Жакшы экен. Мен эмесин ачтырабы экен, тишин аччы. Аччы. Эки колдоп туруп. Ач оозун. Тиштерин ач. Мына кетиш. Бол. Бук болуп семирип, такалары дагы, тырмактары дагы өсүп кетиптир да. Такалатып алып минип чаба турган экенсиң. Жоон жолпу, жерге жакын, жанагындай жерден алып чабам деген баланын аты экен да. Наракка бургуну. Нар жагына бастырын, чатканын тартып койгула. Бастыра бер ошол жака. Болду, бери жака кайра бер. Болду. Мына ушул ат экен. Номерди калтырам, чала бересиңер. Жакшы, телефон номерди айталы. +996 551 551 53 50 50. 53 50 50. WhatsAppта барбы? Ооба, ушунда бар. Чала бересиңер ушуга. Былтыры чаап көрүп 250 000ге бер дегенде сатпай койдум эле. Анан эми быйыл ушундай болуп калды да. Жакшы. Элге салып көрөбүз мына. Ким кааласа, жактырса, чалып байланышып көрө бересиңер.